Калай калк Данияр полбон Оргунун полбону, жаңы ылдыйга баатташ деген соорундун ээси. Кел, полбон. Акабыз ниет Эгемберди ака ниет этсе, тилеге жетсин, ушундай тойлорду көп кылсын, амин. Ат кимдики? Улук Зуннайдын төр кашкасы. Демми деген ат экен, бир төртөк бул жигиттин сооруну. Ылайым эле билеңдин карыын күчүң кетпей, ар дайым соорунун ээси болуп жүрө бергиле. Колдоп коштоп коебуз. Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу достор, кутман күн баарыңыздарга. Бүгүнкү чыгарылыш ноокаттан кайрадан, достор, Ынтымактын аты, Ноокаттын Ынтымак айылынын ушундай тору аты сатууга чыкты, туугандар. Ат өтө ыкчам ат экен. Өзү дагы 2 ай бастырылып суутулган даяр ат экен, туугандар. Даяр аттын азыр маалыматын адаттагыдай эле Данияр берсин. Аттын бир мындай кагып, аттын тездигин көрөлү. Данияр, бир кое берчи. Мына өтө башты жазып жазып жүргөндөрү укмуш экен. Аттын жаштары кандай, баардык маалыматы айтылат. Данияр, дагы бир жолу ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кандайсың? Кийинки атың боюнча маалымат бересиң эми, а? Ооба. Кара тору кашка бул. Тору кашка, улагы жакшы, 200%. 200% улагы бар. Видеолорун эми чыгарабыз. Далил катар видеосу бар экен, а? Бар, ооба. Мына, туугандар, стрелка менен көрсөтүп койдук. Ушул аттын видеосу ушул, туугандар. Эми аттын мүнөздөмөсүн айтсаң, жаштары кандай бул аттын? Ооба, 5 жашар болот. Көрдүңбү? 5 жашар болот. 5 жашар болот. Ооба. Атты 2 ай басырыпсыңар, а? Ооба, 2 ай басылды. 2 ай басылды. Таза суутуна келди. Сууга келди, улакка чабып атабыз бизепчи. Бул аттын породасы башка жылкыдан окшойт, а? Ушу кара байыр аралаш ушундай да. Аралаш. Ооба. Жаныбар. Бою канча чыгат? Бою бир 65 плюс болсо керек, замир ака, точно билбейм, ушу 65 үстү да. Атта сын бар экен. Улагы күчтүү. Улагы күчтүү, 200%. Топко ушунчалык катуу кирет экен да? Ооба. Ден соолугуна жооп бересиң? Ден соолугу жайында. Ден соолугу жайында. Бар жогу. Бир кагып койчу. Ылдыйга. Айда, жаныбар. Мына туяктарын жакындан көрсөтөйүн. Камчы кереги жок, замир ака. Только кагат экенсиң да болот да. Башты өтө жазат экен, моюндучу. Оңго солго бурчу. Бияка. Болду. Эми ден соолугуна жооп бересиңер, а? Ден соолугуна жооп беребиз. Ден соолугуна жооп бересиңер. Кличкасы жокпу бунун деле? Кличкасын BMW деп коебуз. BMW? BMW. Мына аттын чуркагандан кийин дыханиясын угуңуздар. Микрофонду коеюн. Таза. Туяктары таза. Жооштугучу? Жооштугу таза, ооба. Бар жооп. Жооп. Бунун баасы айтылабы анда? Улагы 200% деп атасың. Баасы сыр болсо калсын дейм да. Сырбы? Сыр. Номерге чалып сурашат. Номерге чалып сурай берет. Номер канча деди? Бир айтып коесуңар, а? 0779 менен, туугандар, 15 15 30 номерине чаласыздар. +996 779 15 15 30. Кличка BMW. Бир бастырып кой. Өзүнүн басыры менен. Мына. 200% улагы бар. Аттын Ноокаттын Ынтымак айылынан чыкты. Анда эмесе, туугандар, чалып сүйлөшүңүздөр, ат гарантия экен. Любой жыйынга салып көрө берсеңиздер болот экен. Чалып койду. Ылдыйга. 1 грамм тер кетпеди.